Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve barakatuh. Урматтуу мекендештер, баарыңыздарга жараткан Алла Тааланын тынчтыгы, саламы, мээрими, ырайымы жана берекеси болсун. Жараткан Алла Таала элибизге жакшы күндөрдү, жакшы түндөрдү насип кылсын. Жаман күндөрдөн, жаман түндөрдөн сактасын. Урматтуу мекендештер, биз дайыма Алла Тааланын динине, Пайгамбары саллаллаху алейхи ва салламдын таза шариятына, элибиздин ынтымактуулугуна, мамлекетибиздин бүтүндүгүнө чакырып келгенбиз. Жана да Кудайым буйурса чакыра беребиз. Эч качан митингдерге, тополоңдорго, элди бузганга чакырган эмеспиз. Жакынкы арада бир өкүнүчтүү окуя. Мага ошо соц тармактарда Максат Ажы 19 ноябрда митингге чакырып атат деген видеолор, сүрөттөр көрсөтүлдү. Ошо видеолорду мен көрүп чыктым, карасам 2020 жылы октябрь айында ушу эл кагылышып кетпесин деп, ушуларга ошо тынчтыкты орнотуу максатында элге мен катуу кайрылуу жасагам. Мечитте катуу кайрылуу жасагам, ал баарына маалым. Ошол видеодун кээ бир бөлүктөрүн кыркып алып, монтаждап, бурмалап, мына 19 ноябрга митингге чакырып атат деп колдонушуптур. Урматтуу мусулман бир тууган, бул өтө чоң чагымчылык. Бирөөнүн акысына кирүү, ошондуктан Кудайдан коркойлу. Мен эч бир митингге чакырган эмесмин, митингге барган эмесмин. Жана ошол жерде жазылган посттор, подставалар, жана митингге чакыруулар, жана башка ушул сыяктуу бирөөсүнө да мен тиешем жок. Кудайдан коркойлу, динди саясатташтырбайлы. Динди жаманаттуу кылып көрсөтпөйлү. Жараткан Алла субханаху ва таала баарыбызга туура түшүнүк, ынтымактуулук, бактылуулук берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.